Марат Берикбаев устаканасында Кыргыздын улуттук аспабы болгон комузду жана башка аспаптарды жасаганына 30 жылдын жүзү болуптур. Бул өнөр ага атасынан өткөнүн айтат. Атаны эсип эле устачылык, анан сүрөт окуужайын окудум. Кайра келе болбой эле бөлөк жумушка кете албай эле устачылыкка берилип кеттим. Анан үстүнө аспаптарды жасап, мага ошондой өзү жасаттырып баян берет да, ата-бабалар чыкасы. Каарманыбыз ар бир аспапты жасоодо чоң маани берет. Жыгачты тандоодон баштап, андан чыккан үндөрүнө чейин кылдаттык менен мамиле жасап, жада калса колу менен ар бир жыгачты сезип билет. Эң башкысы сапатына көңүлү бургандыктан Европа, Америка жана башка өлкөлөрдөн бери келип аспаптарын алып кетишет экен. Негизи музыкалдык инструментке өрүк жыгачты тандалабыз да. Өрүктөн жасалат. Бул эмеси боюнча, үнү боюнча мыкты болот да өрүктүн жыгачы. Анан өрүктү кыштын күнү кыйып алабыз. Андан тышкары ошо 3 жыл кургатабыз. Арагандай ыкмалар бар, кургаткандын. Кыкка көмөт, агып аткан сууга салып таза эметишет, чайрын чыгарыш үчүнчү. Анан мындай естественно кургатышат, сушилкага кургатат, ар кандай түрү бар да. Ар ким мастер ар кандай түрү менен кургатат да. 3 жылдан кийин кургагандан кийин анан барып колдонобуз да. Ага чейин болбойт, жарылып калат. Мындай эле чыкпайт да формада. Анан бул тактай болот мындай. Мындай бул негизи өрүк эмес, бул бетине карагай чапалат да, үн бериш үчүнчү. Ошондой жыгачты анан ушундай форма кылып чыгарабыз да. Кезип алгандан кийин мындай ой ыкмасы менен. Бул жерде жасап коюш эмес, ошо звукту издеп. Эң биринчи үндү издеш керек да. Бул өнөр ал үчүн абасымал керек экендигин айтып, устаканамдан эч кайда кетким келбейт дейт ал. Музыкалдык аспап жасап алсам бирөстө болмок эмес жок да, мындай жасап бөлөк жумушка кете албайсың да. Бөлөк жакка мындай жумуштар менен барып келсем да, баягы мастерскойго бир кирип иштебейин алсамбайм да, баягы жыгач жана тамак ишпеген сыяктуу болуп калат да, ушундай сыяктуу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бул Кыргыздын аспаптарынын бири кыл-каякты агай бир айдын ичинде жасап бүткөн жана өзгөчө ыкмаларды колдонуп, заман талабына ылайык мына атайын кулактарында жайгаштырып койгон. Ар бир аспапты жасоо процесси оңой эмес. Мисалы, кыйылган бактын жыгачы 3 жылдын ичинде кургап, анан гана керекке жарайт. Көбүн эсе кургатылган жыгачты алып комуз, скрипка, прима, добул бас сыяктуу аспаптын түрүн жасайт. Кыл-каяктар мурун бөлөкчө болчу. Анан изденип мен ошол жана ата-бабалардын аянын берген үчүн ошо изденип, ушу формага келтирдим да. Анан баарын көрүп атасыздар. Чет өлкөгө барганда да уят болбогондой. Эптеп эле мыгырып кетиш эмес да. Марат Берикбаев буга чейин дүйнөлүк усталардын катарына кирип, 2005 жылы Францияда өткөн эл аралык усталардын фестивалына катышкан. Айзада Нурадилова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ, таң маанай берүүсү.